чоң долбооробуздун максаты бул деген биз адегенде иликтөө жүргөндө мындай көргөнбүз да, биз мындай максат койгонбуз. Ажырымдар аябай көп, шаардыктар менен элеттиктердин. Ошол санарип багытындагы ошо ажырымдарды кыскартуу максатында да ажырымдар болбош керек. Көндүмдөрдө, билим алууда, колдонууда дегендей ошондой теңдик пайда болот деп биз максат койгонбуз. Ал эми курак энциклопедияны кайрылсак, санарип энциклопедия бул кичинекей эле бөлүм. Бизде атайы тапшырма болгон субгрант, биздин субгрант алкагында курак айымдар форумуна тапшырылган ал субгрант. Ал форум болсо электрондук коммерциядагы багытталган иш аракеттерди алып барышкан. Электрондук коммерция боюнча атайы элет айымдарга, ишкер айымдарга видео курстарды жарыялашты. YouTube каналда тапса болот, үйрөнсө болот. Ал эми видео курстар мындай кандай десем привлекательный десек болот, мындай ыңгайлуураак болсун деп ошол энциклопедия өзүнчө бир продукт болсун, санариптештирели. Музейдин запасниктерде көрсө абдан көп курактар бар экен. 1916 жылда 100 жылдан мурдагы экспонаттар. 100 жылдан мурдагы экспонаттар бар экен. Андан тышкары мисалы согуш учурунда 40-жылдары, 50-жылдары алар кандай өзгөрөт, алардын айырмасы кандай. Жана 2000-жылдар 2022 менен бүтөт. Бул албетте мындай модернизированный. Максат 3 максат. Биринчиден экологиялык максат коюлуп атат. Себеп дегенде курак бул деген мындай сарам жалдуу, да, вот заманбап ысырапкорчулуктан алыс болууга үндөгөн. Алыс болууга. Жоктон бар кылып кураштыруу, Жоктон бар кылып кураштыруу деген туура болот. Адегенде биз алгач меймандарды кабыл алдык. Мындай портретти айта албайбыз, ар кандай айымдар, балдары менен чогуу, жалгыз келгендер мындай терапия кылып, себеби деген зал караңгы, 20 мүнөттүк шоу сразу ар тараптан чыгат. Эми 3D форматына ылайыкташтырдык, ылайыкташтырганга мындай аракет салдык. Демек 3 тилдеги шоу, Ооба, каалаган тилди тандайсыздар. Алар дегендей улам өзгөрүп турат, күтүп турасыңар, анан отурат мындай кадимкидей театрдагыдай. Анан кийин тамда жаралат экранда, жана капталдагы экрандарда, албетте үстүңкү потолоктогу мындай өзүнчө бир дүйнө. Өзүнчө дүйнө шоу жаратылып атат.